Андан кийинки 4-сүрөтү bir адам ыхластуу болуп, риядан алыс болуп амал кылган болсо. Ыхластуу абалда амал кылды. Намаз окуйбу, орозо кармайбы, кандай болбосун бир ибадатты кылды, садака кылды, кылган болсо, анда аны башка адамдар мактаган болсо, ошо мактоосу ага жаккан болсо адамдардын мактоосу. 4-сүрөт кандай? Bir адам ыхластуу болуп амал кылды. Андан кийин ал ыхласы бузулган жок, ибадат бүткөнгө чейин да бузулган жок да ыхласы. Бирок бүткөндөн кийин аны башка бирөөлөр мактап атат. Мактап аткан болсо, ошону угуп алып, ага сүйүнүп атат, жагып атат да, ошол нерсени нафсыга жагып атат. Ошол нерсеге менен сүйүнсө, нафсына жаккан болсо, уккусу келген болсо, ушул амалды бузабы, бузбайбы деген маселе. Бул бузбайт. Бул Кайрат Искенчи пайгамбар саллаллаху алейхи айткандай, тилка бушра ажилел мумин. Ал эмне? Момун үчүн шашылыш келген, эртелетип келген сүйүнчүлөрдөн дейт да. Эми бир жакшы амалды кылдың, ыхластуу кылдың, бүттүң ал амалыңдан. Кийин бирөө көргөн, мактаган болсо, башка болсо, ошону угуп алсаң, бирөө мактоосу менен сүйүнгөн болсоң, ал эмне? Ыхластуулукту бузбайт.